Салам алейкум, кыргыз элим, арыбаңыздар. Бул видеодо кыргыздар ээлеген жерлерди көрсөтөм. Мектепте тарых менен географияны жакшы үйрөтпөгөндүктөн көп нерсени билбей калыптырбыз, аны унутуп баратыптырбыз. Бул Жергетал жана Памир жерлери жалпы аянтын кошкондо Нарын областы менен тең, Нарын областына барабар жер. 1924- жана 25-жылдары тажик эли өзү эгемендүүлүк алып алсын деп Тажик ССРине берилген жерлер экен. Ал убакка чейин Тажик ССР жок болгон, ал Өзбекстан курамында болгон да. Анан Кызыл Суу Кыргыз автоном облусу, бул ошо Кытай тарапта калып кеткен. 1880, 90-жылдары Орус империясы менен Кытай империясы келишим түзүп, ушул жерди бөлүп алышкан, ушул чек ара деп. Бул жак менин таасирим болот, ал жак сенин таасириң болсун деп, бири бирибизге кийлигишпейбиз деп. Ошентип, анан бул жактагы кыргыздар, ошо эме, азыркы Кызыл Суудагы кыргыздар калып кеткен Кытай жакта. Төрт районго бөлүнөт: Ак Чий, Артыш, Улуу Чат, Ак Тоо болуп. Мен кыргызмын деп, эртеңки күнү элдин жүгүн мойнуна алып, элдин тагдырын чече турган жаш лидер уул кыздар менен бөлүшүңүздөр.